Саламатсыздарбы каналдын катталуучулары, коноктору, баарыңыздарга салам айтабыз. Кийинки күндөн тартылган видеолорубузда саламдашуубуз орус тилинде болмокчу. Мындан кийин кичине болсо дагы тилибизди көндүрөлү, ушуну кошолу деген чечимге келдик. Орус тилинде учурашабыз. Учурашуунун кандай түрлөрү бар болсо, сиз балким мен эртең менен тартам видеону, доброе утро, дорогие друзья деп айтам, а сиз түндө көрүп аткан болушуңуз мүмкүн. Бирок сиз билиңиз, доброе утро деген эртең мененки учурашуу деп аягына кыргызча кошуп коем. Ошондон кийин сиз мындай үйрөнүңүз да, эртең менен айтсак доброе утро болот экен бул видео, демек эртең менен тартылган экен деп. Экинчи айта турчу нерсе, каналдын атын өзгөртөбүз. Москва деп Москвага байлабайбыз, бирок сиздерден өтүнүч, ушул каналдын биринчи максаты орус чергесинде иштеп жүргөндөргө орусча үйрөтүү, чогуу үйрөнүү. Ошон үчүн ушул биринчи максатыбызды кошуп кандайдыр бир ат ойлоп тапсаңыздар каналга, комментарийге жазсаңыздар, силердин кандай варианттарыңар бар. Может, ошону дагы карап көрүп, ылайыктуусу болсо алабыз. Фатиманын суроосуна комментарийине жооп, вытаскивать дегенди айтыңызчы дептир. Вытаскивать деген тартып чыгаруу бир нерсени. Бирок Фатима вытаскивать деген сиз көп жолу можете вытаскивать, бирок ошол аягына чыга албай калганыңыздын маанисин билдирген сөз да бул. Чыгарып аттым деген эле сөз. Чыгарып бүттүм деген сөз эмес. Чыгарып аткам, эми чыгарам деген кыймыл толук бүтүп таштаган жоксуз да сиз. Мисалы, мындай мааниде: вы идете и все время идете. Кечке эле баратканыңызды эле билдирет да, ошол кандайдыр бир целге. Вытаскивать, тартып чыгаруу. Я вытаскивала. Кыздар, мен тартып чыгарып аттым дейт. Ты вытаскивал все вещи из дома, но все равно не забрал свой телевизор. Сен бардык буюмдарыңды ташып аттың эле го, телевизорың калыптыр дейт. Он вытаскивал свою одежду на улицу, но ботинки свои так и не успел вытащить. Кийимдерин эшикке чыгарып атып, бирок ботинкелери калыптыр. Она вытаскивала, они вытаскивали, мы вытаскивали, вы вытаскивали. Вы вытаскивали всех людей на улицу, но все остальные разбежались по этажам. Силер элдердин баарын эшикке чыгарып аттыңар, бирок калып калгандары ар кайсы этаждарга жугуруп качып кетти го. Сиз баардык элдерди эшикке чыгара албай калдыңыз деген маанини билдирет экен. Бул өткөн чак, өткөн чакта ушундай айтат экенбиз. Анан учур чакта тартып чыгарып атам. Сиз тартып чыгарып бүтүп таштаган жоксуз баарын, тартып чыгарып атасыз. Не трогай. Я вытаскиваю, тартып чыгарып атам. Он вытаскивает, она вытаскивает, мы вытаскиваем, они вытаскивают, вы вытаскиваете. Еще не факт, что алар тартып баарын чыгарып коюшардычы, бирок чыгарганга аракет кылып атышат да, вытаскивают. Ошол тартып чыгарып атышат. Сиз барып, мисалы, көрүп келдиңиз. Чоң холодильниктен Асан, Үсөн, Максат, Темир төртөлөп болгон муздатылган продукцияларды чыгарып атат, холодильниктин ичинен. Бирок сиз алар чыгарып бүтүп таштаганын көргөн жоксуз да, чыгарып атканын эле көрдүңүз. Ошондо они вытаскивают всю заморозку из холодильника. Алып чыгарып атышат. Они вытаскивали, алып чыгарып атышкан. Бирок вы не знаете еще, они закончили или нет. Я видела, как они вытаскивали все инструменты на улицу. Бардык шаймандарды эшикке ташып атканын көргөнсүз, ташып чыгарып атканын. Бирок ташып чыгарып бүттүбү, бүтө элекпи, аны билбейсиз. Ошол маанини билдирген сөз бул, вытаскивать деген. Келер чакта я буду вытаскивать, тартып чыгарам эми. Он будет вытаскивать, она будет вытаскивать, они будут вытаскивать. Жазган жокмун бияка.
Мы будем вытаскивать, вы будете вытаскивать. Келер чак. Эми тартып чыгарасыздар дейт. Кыймылды бүтө элек экенин билдирди. Өткөн чакта дагы они вытаскивали. Азыр учур чакта я вытаскиваю. Келер чакта я буду вытаскивать. Бирок ошо вытаскивайтты кыймылды такыр бүтүргөн жоксуз. Эми кыймылды бүтүрүп таштаган вариантында мындай деп айтат экенбиз. Я вытащил. Я вытаскивал все, мисалы, все вещи по одному, бардык буюмдарды бирден тартып атып, наконец-то я вытащил все из шкафа. Анан шкафтын ичиндегинин баарын бери чыгарып таштадым дейт. Наконец-то вытащил. Или вытащила. Фатима, сиз айтсаңыз вытащила дейсиз. Ты вытащил, сен тартып чыгардың уже. Барын чыгарып таштадың. Он вытащил, ал чыгарып таштады. Она вытащила, ал чыгарып таштады. Они вытащили, алар чыгарышты дейт. Мы вытащили, биз чыгардык. Вы вытащили. Силер чыгардыңар дегенде колдонуучу сөз экен. Ошо вытаскивать этип атып, кыймылдын целине жетип, барын чыгарып таштаганда вытащил деп айтат экенбиз. Жаловаться деген арыздануу, писать жалобу, арызданууну жазуу, арыз жазуу, арыз катын жазуу, жалобное письмо деген арыз каты, писать жалобное письмо, арыз катын жазуу. Я пожаловалась, мен арыздандым, я жалуюсь, азыр арызданып атам, я буду жаловаться, арызданам дейт. Пожаловалась, өткөн чак, прошедшее время, жалуюсь, настоящее время, учур чак, буду жаловаться, келер чак, будущее время. Высыпай, высыпай деген кичинеден себелеп түшүрүү. Высыпать деген машина тоже может высыпать. Машина кичинеден түшүрбөйт да, көбүрөөктөн эле түшүрөт, бирок баары деле ал машинанын кузовундагы кумга байланыштуу ал кичинеден түшүрөт, ошол мааниде. Мисалы, колуңузга кумду алып кичинеден себелесеңиз, ошондо сиз это вы высыпаете. А машинеде тонналаган кум бар да, алар жолго кичинеден себелеп кетип баратса, ошо машинедеги кумга салыштырмалуу кичинеден себеледи деген мааниде да. Унду, мисалы, кичинеден себелеп пирог жасаганга кичинеден кошосуз. Ошондо высыпай болот. Я высыпаю учур чакта. Я высыпала өткөн чакта. Я буду высыпать. Эми келер чакта буду деген. Анан разгружить, отгружить. Жакшы эстей албагам. Ошол сөздөрүңүздү, ошол видеону көрүп атсаңыз, дагы бир тактап жазыңыз. Разгрузить, разгружать. Разгружать деген сөздөрбү мен жакшы түшүнө албай атам, ошол эмне деген сөздү айтып атканыңызды дагы бир тууралап жазыңыз, Фатима.